Достор, азыр мен караңгы жердемин. Мага подписаться, лайк жазгыла. Азыр мен караңгыда бетим көрүнбөй атат. Андан кийин болсо мен азыр чоң апамдарды узатып аткам. Негизи мен апа дейм, бирок силерге апа дегеним мама болуп калышы да мүмкүн. Чоң апам. Ошон үчүн мен азыр караңгыда кетип атам. Тээ жакта мамам. Азыр просто эмете албайм да, көрсөтө албайм. Азыр көрсөтөйүнбү? Вот тээ жакта көрдүңөрбү, сүйлөшүп турат. Анан кийин ошол биз жаңы дарбаза койгонбуз да бүгүнчү. Ал чыганы көрсөңөрчү, аябай сонун деп койгула. Бирок мындай сүрөт жок, мындай эмес да, бирок ушундай свет, бирок сүрөтү жок. Булар өзү колдору менен жасаган. И так, мага подписка, лайктан көп баскылачы. Менде азыр 12 эле подписка, 20дан ашык видео. Анан мен сонун эле видео тартып атамбы, тарта элекмин да. Ошо мен блогер болгум келип атат. Силер деле блогер болуп атпайсыңарбы? Биздин жолубуз мындай кетип баратам. Мен кетип баратам ошо. Анан кийин болсо ошо, мам, бол. Мен кыргызмын, бирок жана казак бекен өзү, кыргыз бекен өзү, түшүрмө көзү, эй. Ушуну эметтим го мен. Ошондо тизикте балдар турат. Азыр алар көрсө, мени потом кете берет да. Абы үйгө кирбейсиңби? Мынакей ушулар келе бала экен. Бирөөсү менин байкем, Шепкатжан, бирөөсү эме, Анзор, кичинекей бир экен. Ай, мен ашып кетип атам. Бир жагындагы Чынасыл. Вот тартпай деп атат. Мен силерге эшикке чыгып калыптыр. Мына ушундай чоң, мына маяка сыйынып турган эшиги. Мына силерге ключүнү үйгө келгенде көрсөтөм. Азыр тетиги эшик ачык калыптыр. Ошо бизде КамАЗ бар.